Ушул көп кабаттуу үйдөн сатыла турган эки бөлмөлүү батир бар экен. Азыр кирип сиздерге көрсөтүп берели. Ош шаарындагы Юго Восток кичи районунда жайгашкан Ак Буура турак жай комплекси. Бул окуу жайлардын катарында жайгашкан. Бул жагы шаар ортосунан жогору чыгып келе жатканда Исанов көчөсү, бул жерде болсо Ош мамлекеттик педагогикалык университети жайгашкан. Андан кийин эле ушул Ак Буура турак жай комплекси, андан кийин биофак жайгашкан. Андан кийин билесиздер, ушу Эрен мечити, андан кийин троллейбустун конечный, анан Ош технологиялык университети. Бул жол менен билесиздер, ушу турбазага чыкчу. Азыр деле ошо турбазага чыгат. Көрүп турасыздар, үйдүн жол жагында ушу кафе бар экен, маркеттер бар экен, салондор бар экен. Үйдүн кире бериши эми бул жакта. Бул жерден болсо мына үйдүн астына, жер астындагы унаа токтомого кирип чыга турган атайын пандусу бар экен. Бул жерде болсо мына Ак Буура турак жай комплексинин кире бериши, атайын туннель. Ошол туннель жолдон ичкери кирип, анан сол тараптагы биринчи ортодогу подъездден үчүнчү кабатка көтөрүлүп чыгабыз. Мына ушул тушта үчүнчү кабат болуп эсептелинет. Азыр эми бир катар көрүп алыңыздар. Жакса, экрандагы номурга чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Кана, кеттик. Бул жактан эшиктен, туннелден кирдик. Киргенде негизи бул жерде Ак Буура турак жай комплексинде эки блок бар экен. Мен тетиги маңдайдагы блокту көрүп, ал үчүнчүсү дедим эле, ал башка компания курган үй экен. Оң жакта А блок, бул биринчиси. Ал эми мында болсо Б блок, бул экинчиси. Ушул блоктун подъездинен киребиз дагы, мына эшиктен кирип туруп эле үчүнчү кабатка чыгабыз. Наркы тарабында жайгашыптыр. Анан бул жердеги мына шарттар. Балдар ойной турган жайы бар экен. Очок гана бул жака жасап коюптур. Бул жакта болсо машыгуу аянтчасы бар экен. Анан мына жерлерге мына көрүп турасыздар, брусчаткаларды, сары таштарды мозаика кылып басып коюптур. Жүрүңүздөр, эми кирип көрөлү. Үчүнчү кабат. Бул жакта мына лифт бар. Анан ар жагы тепкич. Лифттен чыгып эле бул жака жүрөбүз. Анан кайра сол жака жүрөбүз. Те төрдө төрт батир бар экен. Ошол төрт батирдин оң жактагы эшиги ачылып турганы да. Сатыла турган батирдин номери 76 экен. Кана, бисмиллахи рахмани рахим. Биз мына сатыла турган батирге кирип келдик. Ушул батир эки бөлмөлүү студия. Жалпы аянты 62 чарчы метр, баасы 71 миң доллар кеми бар. Үйдө эми анча мынча эмерек техникалар бар, кээ бири кетет, кээ бири калат, эми батир ээси менен келишип сүйлөшүп аласыздар. Бул эми чоң эшиги, башында ошо компания куруп бергенде коюп берген эшиги, брон эшик, эки жеринен ачылып жабылат экен. Дубалдары обой, шып болсо мына керме шып тартылган, көрүп турасыздар. Анан сырттан киргенде, бир аз жүргөндө бул жакта болсо атайын күзгүлүү купейный шкаф коюлган да. Андан бери келе турган болсоңуздар, бул жакта болсо мына сол тарапка киргенде бул зал плюс кухня студияда. Бул жакта болсо мына кызыл ак түстө акрил эмерек ашкана зонасы. Атайын бул жерге көрүп турасыздар, муздаткыч коюлган, чай иче турган орундугу, оң жакта бурчта болсо буу соргучу, газ электропечкасы, бул жакта болсо бурчта атайын көрүп турасыздар, идиш жуучу жайы жасалган. Бул жер мына арка түрүндө. Бул жагы болсо мына зал. Бул эми мейманкана да. Дубалдары бүт ак түстөгү туш кагаз, интернет кириптир, модемдер турат, телевизор коюлган. Анан бул жакта мына терезеси. Ош мамлекеттик педагогикалык университети ОГПИ тарабында жайгашкан. Анан терезенин сыртында мына коопсуздук үчүн темир решеткасы дагы коюлуптур. Негизи терезеси, терезе текчеси баардыгы пластик, жылуулук бар, радиаторлору коюлган. Полуна болсо ламинат төшөлгөн. Шып болсо ортосу керме шып, чекелери гипсокартон, кичи лампа, люстралары баардыгы коюлган. А бул жерде болсо мына чоң диван турат. Бул диван кетет экен. Анан мынау муздаткычты дагы алып кетет экен. Анан анча мынча ушул алып кете турган эмеректери бар экен, кээ бирлери калат экен. Бул жака жүрүңүздөр. Ушу коридор менен келип төргө киргенде бул жакта бир бөлмөсү бар мына. Бул чоң бөлмө, бул спальный десек болот. Мунун дагы терезеси ушу ОГПИ тарапта жайгашкан, отопление бар, полу ламинат, дубалдары обой, потолок болсо мына жүрөкчө стилинде жасалыптыр. Бул эми мындай романтичный бөлмө экен да, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Ал эми санузелдери бул жакта экөө эки башка. Мына кирип көрө турган болсоңуздар, киргенде эле душ, ванна, сол жакта күзгү раковинасы коюлган. А бул жакта болсо мына отопление киргизилип, кургатма, сушилкасы да коюлган. А мында болсо ажатканасы. Ажаткана, мына, кир жуучу машина, Аристон, унитаз, баардыгы ушул жака коюлган. Көрүп алдыңыздар, батирдин болгону ушул, турушу ушул. 62 чарчы метр, баасы 71 000 доллар, кеми бар. Суу, свет, канализация, интернет, бүт баардыгы бар. Газ, мисалы, жылуулук, баардыгы бар. Эң негизгиси, бул эң сонун локация да. Локация өтө сонун. Студенттер шаарчасы деп коет. Мен негизи жаш мезгилим, студенттик кезим ушул райондо, ушул көчөдө өттү. Ош технологиялык университетинде окугам, ушул жерде эле чоңойгонбуз. Бирок локация мощный да. Ак Буранын жанында, жогору жагында канал бар, турбаза жана башка дегендей. Сонун, туугандар. Анда мен жыйынтыктайын. Бүт маалыматтарды сиздерге жеткирдик. Телефон номурлары жазылды. Ошол номурларга азыр чалып, азыр сүйлөшсөңүздөр болот. Коштошобуз. Биз дайым кызматтабыз го, билесиздер. Телефон номеруну жазып коелук, сүйлөшөбүздөр, анан жүрөкчөнү басып коесуздар, туугандар. Көрүшкөнчө, кеттик.